Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде жаңылыктар маалымат программасы, студияда Бексултан Калыбеков кызмат кылам. Бул чыгарылышта президент Сооронбай Жээнбеков казак лидери Нурсултан Назарбаев менен бейформал жолугушту. Премьер-министр Сапар Исаков ШКУ'га мүчө мамлекеттердин өкмөт башчылар кеңешинин 16-чы жыйынына катышууда. Бүгүн айыл чарба техникалары тапшырылды. Соңку жылдары айыл чарбасын өнүктүрүүгө улуттуу көңүл бурулууда. Экс-генерал сот залында уу ичип каза тапты. Шаардын башкы планы бүгүн КСДП фракциясынын жыйынында каралды. Бүгүн түнү президент Сооронбай Жээнбеков иш сапары менен Белоруссияга барды. Иш сапарынын алкагында 30 ноябрда мамлекет башчысы Жамааттык Коопсуздук Келишим Уюмунун Жамааттык Коопсуздук Кеңешинин кезектеги сессиясына катышты. Особо хочу обратиться к Сооронбаю Шариповичу. Жээнбеков Назарбаев менен жолугушуп бир чечимге келишкени айтылды. Бүгүн 30 ноябрда Беларусьта өтүп жаткан саммитте Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков Казакстандын башчысы Нурсултан Назарбаев менен жолугушту. Президенттер эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүү жана Кыргыз-Казак чек арасындагы кырдаалды жөнгө салуу маселелерин талкуулашты. Назарбаевдин айтымында чек арада эки жактан көзөмөл коюу боюнча чечим кабыл алынды. Мындан тышкары ал Кытай менен чек арада да текшерүү боло турганын билдирди. Сооронбай Жээнбеков Казакстандын президенти менен бардык маселелер боюнча пикир алмашып, бир чечимге келишкенин айтты. Эки өлкөнүн өкмөттөрү декабрь ичинде жол картасын иштеп бүтүшү керек. Ошондо маселелердин көбү чечилет. Чек ара жол картасы бекитилгенге чейин ачылат, деди Жээнбеков. Сооронбай Шариповичти шайлоодагы жеткен табыштары үчүн чындыгымдан куттуктадым. Мына алыс жерде болсо да осылай болуп кездешип калдык. Экинчиден биз азыр келиштик. Эки элдин арасындагы туушкандык, баурлук карым-катнаштын баарын ордуна келтиребиз. Бул эки халыктын мүддөсү. Чегерадагы болгон жагдайдын эмне үчүн болгонун баарыбыз билебиз. Сондуктан биз булай деп келиштик. Жаңагы жол картасы бар. Эки мемлекет, эки өкмөт келишкен. Сол жол картасын карап үчүн эртең бүрсүгүнө бир топ өкмөттөн Казакстанга келет, биздин топ менен эки отурат дагы соган кол коет. Содан кийин биз убакытча чек арасын ачабыз да, бирок да эки жактан контроль коебуз. Казакстандан да, Кыргызстандан да. Евразиядан 3 адам ар бир жүктү карайт, бирок өткөзө беретин болду. Сонда айтып биз Кытайдын чек арасында да жасайбыз. Жаңадан сайланган Кыргызстандын президентин Сооронбай Шариповичти мен Казакстанга расмий сапар менен чакырып отурмун. Сол келгенде баардык чарбаны артта таштап, казак менен кыргыздын арасындагы жагдайды түзөтөтүн болабыз деп келиштик. Биз урматтуу Нурсултан Абишевич менен сүйлөштүк. Мен рахмат айттым. Мага жыйынтыгын куттоосу боюнча абдан жакшы тилектер жөнөттү Нурсултан Абишевич. Мен Нурсултан Абишевичке дагы чын ден соолук, ишин ийгилик каалайм. Биздин казак бордош элибизге жакшылыктарды каалайм. Анан биз болгон проблемалар боюнча көп нерсени сүйлөштүк. Анан чечимге келдик. Ошол жана жол картасы бар. Эки өкмөт азыр иштеп атат. Ошону декабрь ичи аягына чыгарабыз. Аягына чыгарып койгондон кийин ошонун көп проблема чечилет. Анан ошол чек арага Евразес, казак, кыргыз үч тараптан ошол коймой болдук, көзөмөлдү. Ошону чечтик. Мал проблемалардын баардыгы бүрүсү керек чечиле турган проблемалар. Ошол маселелер биз тараптан көп маселелер бар, эки тараптан тең мунун баарын чечебиз. Чечебиз. Сизге рахмат айтабыз. Кыргызстанга, кыргыз халкына ак тилегимден башка эч нерсе жок. Рахмат. Сизге табыш тилеймин. Биз бир тууган элбиз. Бир тууганбыз. Өмүрдө боло берет, анау болот, мына болот. Премьер-министр Сапар Исаков ШКУ'га мүчө мамлекеттердин өкмөт башчылар кеңешинин 16-чы жыйынына катышуу үчүн Сочи шаарына барды. Сочи шаарынын эл аралык аэропортунда өкмөт башчыны Краснодарск крайынын вице-губернатору Василий Швец тосуп алды. Өкмөт башчынын Шанхай кызматташтык уюмунун өкмөт башчыларынын кеңешинин жыйынына катышуу алкагында бир катар эки тараптуу жолугушуулардын өтүүсү пландаштырылууда.
Белгиле кетсек, жыйындар тар жана кеңейтилген курамда өтөт. Анда ШКУ-га мүчө мамлекеттер ортосундагы соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтыкты тереңдетүү боюнча чаралар, ШКУ-га мүчө мамлекеттердин ар тараптуу соода экономикалык кызматташтык программасын аткаруу боюнча иш-чаралар планынын ишке ашырылышы. 2017-2021 жылдарга уюм алкагында долбоордун ишти мындан ары өнүктүрүү боюнча иш-чаралар планы, ШКУ алкагындагы долбоордук иштерди финансылык жактан камсыздоо механизмдер жана башка маселелер талкууланмакчы. Жыйындын соңунда бир катар документтерге кол коюлушу пландаштырылууда. Бүгүн жогорку кеңештин ар кандай маселелер саатында депутат Рыскелди Момбеков белгилүү манасчы Кыргыз Республикасынын баатыры Жусуп Мамайдын келерки жылы белгиленүүчү 100 жылдыгына карата жасала турган иштер солгундап жаткандыгын көтөрүп чыкты. Анын маалыматы боюнча өткөн жыйындардын биринде депутат Адыл Жунус уулу манасчы Жусуп Мамайдын атын түбөлүккө калтыруу максатында Борбор калаанын көчөлөрүнүн бирине анын ысымын ыйгаруу, анын айкелин тургузууга жер бөлүү маселесин көтөргөн. Бирок бул маселени Кыргыз Республикасынын өкмөтү шаар мэриясына тапшырса, мэрия трансформация маселесине шылтап, жер бөлүү жагын кечеңдетип маани бербей келет. Белгилүү манасчы Жусуп Мамайдын 100 жылдыгы салтанаттуу түрдө белгилениши керек деген депутат Рыскелди Момбеков мындай шартта аталган маселе боюнча парламенттин тармактык комитетине протоколдук тапшырма берүү керектигин баса белгиледи. Ош шаарынын өнүктүрүүгө багытталган башкы планы кайрадан депутаттардын талкуусунда. Бүгүн Ош шаардык кеңештин депутаттары күн тартибинде эки маселени карады. Алгач депутаттар шаар куруу жана архитектура боюнча Ош шаардык башкы башкармалыгынын жетекчилиги менен биргеликте шаардын башкы планын талкуулашты. Экинчи маселе Ош шаарынын аймагында жайланышкан мамлекеттик жана муниципалдык ишканаларды санитардык технологиялар менен камсыздоо боюнча сөз болду. Жыйында Ош шаарынын башкы планынын деталдык аныктоо иштери бүтө электиги айтылды. Жалпы деталдык аныктоого 21 миллион сом каражат керектелет. Ушул тапта анын 6 миллионго жакыны шаардык казынадан бөлүнгөн. Ага топографиялык чиймелер түшүрүлгөн. Эми жалпы жумуш 2018 жылдын аягына чейин аяктайт. Эске салсак, калаанын башкы планы 2015 жылдын март айында Кыргыз өкмөтүнүн токтомунун негизинде өзгөргөн. Анда 2015 жылдан 2025 жылга чейинки шаарды куруунун жаңы эрежелери киргизилген. Башкы планы 16 жылдын март айында өкмөттүн токтому менен бекитилген, бирок бүгүнкү күнгө чейин азыр иштелүү этабында да иштелип атат, иштелип бүтө элек. Ушул кандай абалда, эмне себептен мындай бир аз кечигүү болуп атат, кандай тоскоолдуктар болуп атат, анан кийин эгерде алдыга кетип атса кандай жакшы нерселер бар, ушуну талкууга алып, анан кийин мындан ары колго алуу максатында бүгүн ушул талкууну уюштуруп атабыз. Кыргызстандын мамлекеттик бюджетинин 80% салыктан толукталат. Ал эми салык орто жана чакан бизнесин ачып, өзүн гана эмес өлкөнү алдыга сүрөп жаткан ишкерлерден чогулат. Андыктан ишкерлерге ыңгайлуу шартты түзүп берүүнүн мааниси чоң. Бүгүн экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынын жетекчиси Замирбек Осмонов Ош аймагындагы ишкерлер менен жолугуп, мыктыларга каржы полициясынын ардак баракчасын тапшырды. Кыргыз Республикасынын экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынын төрагасы Осмонов Замирбек Бабакулович бүгүн экинчи ирет Оштун ишкерлери менен жолугушуп, ишкерчиликтин күнгөй тескеи тууралуу талкуу жүрдү. Анда жергиликтүү чакан бизнес ээлери тарабынан бир катар олуттуу көйгөйлөр айтылды. Биздин көйгөйдө мындай болот, подделка маселеси болот. Биз Афикс деген марканын пена жана силикон ошонун дүйнөнө алып келип Ош базары, Ошто жана Жалал Абад областарында сактабыз. Бунун подделкасы Кытайдан келип биз аябай кыйнатып. Бул тууралуу биз Бишкектеги бунун адистерине кайрылганбыз. Кайрылганда алар иш чарага аракет жасашып келгенде бул жерде азыр жаңы бир постановление бар турбу, ар бир ишкерге ишкерди коргоо ниетинде кылынып мурдагыдай кылып региональный кылып жанагы иш козголбойт экен. Ошондуктан атка козголгондо биз бердик, ал жерден 15 күн 20 күндө прокуратурадан чыгып келди, келипчи тиги ишкер подделка сатканы ишкер товарында жок кылды и изин жок кылып кетти да, кармап алды. Бул ушул кийин аркасынан кайра кайталанды Кара суу базарында мисалы алып келип атышат. Сөзсүз түрдө бул сунуш боюнча кечээ да укту, мен муну көлдө да угуп келдим ушул маселени. Бишкекте жакында бир зубной паста боюнча уголовный иш козгодук.
Но мен ойлоп турам, биз бул боюнча күчөтүп, жакын каралыкта сиздер дагы жардам бересиздер, арыздар келиш керек, биз бир месячник уюштурабыз, кылай турсуз. Ушул контрафакт боюнча. Бул көп көңүл бурабыз. Кыргыз патенттери жакында эл аралык конференция өткөрүлдү бул боюнча, силерге катышышыңар керек. Суроо жооптун жүрүшүндө ветеринардык фитосанитардык коопсуздук мамлекеттик инспекциясынын текшерүүчүлөрү кызматтордун пайдаланып ишкерлерден акча сурагандыгы айтылды. Ал эми мекеме жетекчиси бул тууралуу текшерүүгө аларын кошумчалады. Текшерүүдөн өткөндөн кийин анда ушул жыйынтык боюнча ушул ушул нерсе жок экенсиңер да биз силерге административный штраф жазабыз. Келип биздин ушул конторага келип начальник менен сүйлөшүп балким предупредительный период, же балким штрафты азыраак кылып, биринчи жолкуга эскертүү ниетинде акча жазып бербейбизби, келип сүйлөшүп кеткиле деген. Анан биз барган жокпуз. Керек болсо чагыла, штрафты жазган болсоң биз барып ушу повестканы алып кетели. Обжалоп кетебиз муну, прокуратурага беребиз, обжалоп кетебиз дегенбиз да. Жолугушуунун негизги максаты каржы полициясы менен ишкерлердин кызматташуусун жакшыртып, мыйзамдуу ишкерликти өнүктүрүүгө шарт түзүү. Ал гана эмес, ишкерлердин суранышы менен текшерүүлөрдүн саны да кыскарууда. Алсак, бир жыл алдын текшерүүчү 5 кызматтын иши бир каржы полициясына жүктөлгөн. Ар бир текшерүү прокуратура тарабынан тастыкталып, жылына бир же эки ирет гана жүргүзүлөт. Толук текшербей койсун деген ойдон алысмын. Албетте, сөзсүз. Мен жеке оюм мамлекеттик органдар текшерүүнүн негизги максаты бул ишкерлердин кандайдыр бир нарушениялары табылып, анан ошол нарушенияларды оңдоо иреттүү мындай бир оңдоо жолуна түшүрүүгө жардам берүү максатта гана текшерилиш керек да, бирок коркутуу үркүтүүнү максатты көздөй эмес. Айыптын сөзсүз эле баягындай, анан кийин наказаниянын баягындай көздөй эмес. Бара бара мамлекеттик органдардын азыр аткарып жаткан иши ошол нерсени түшүнүп, ошол жолдо иш аракет алып жүрүп атышат. Анан кийин ликбез бул баягы ишкерлердин дагы жана ошол текшерүүчү өзү сотрудниктердин дагы ишкерлерге жасаган мамилесинин дагы үстүндө иштөө. Мен ойлойм, бул жакшы көрсөткүч деп. Былтыр ушу ишкерлер финансык полициянын төрагасына суроолорун берип, 3-4 ишкерлер мына конкреттүү маселелерин да чечкен, анан көп маселелерди мына мыйзам жагында бир өзгөртүүлөр керек болсо ал жака бир сунуштар болуп, негизи ал ошо былтыр бир муз эрип жылып баштады десе болот. Ошол ишкерлер мына финансык полициянын Кыргызстан боюнча төрагасы менен сүйлөшүп, суроолорун берип, анан кээ бир маселелерин айтып депчи. Бул деген аябай бул жакшы бир башталыш болду эле. Ишкерлерде бир жагы мындай ишеним пайда болуп баштады да. Биз абдан бул тарапта көп чоң иш жасадык деп айта алам да. Мына бизде ушул 10 айдын дагы жыйынтыктары чыгып атат. Ошол жыйынтыктарды биз талдап көргөнүбүздө ошол жүргүзүлгөн реформалар өзүнүн бир жакшы оң таасирин берди деп айтат элем да. Мына жеке ишкерлердин өзүлөрүнөн деле сурамжылап көрсөңүздөр болот, мурунка караганда мыйзамсыз текшерүүлөр кескин түрдө азайды. Ушул мамлекет текшерүүдөн кетиш керек да. Биз азыр өзүбүз дагы ушул каржы полициясы негизги күчүбүздү жана мындай көмүскөдө иштеп аткан экономикага буруп атабыз. Ал эми ушундай легалдуу иштеп аткан бизнести биз ар тараптуу колдоп текшерүүнүн баарын кыскартып атабыз. Жыйындын соңунда өз ишкердүүлүгүн мыкты жүргүзүп, экономикалык өсүшкө салым кошкон ишкерлер каржы полициясынын ардак баракчасы менен сыйланды. Ошондой эле ишкерлерге өзгөчө көңүл буруп кызматташып жаткан экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынын төрагасы Осмонов Замирбек Бабакулович жаш ишкерлер ассоциациясынын белегине татыды. Бул жакшы тенденция, биз ушул тенденцияны улантып, мына кудай буюрса 2018 жакындап жатат. Эми жалпы баарыбыз аракет кылып туруп, биз экономикабызды көтөрүшүбүз керек. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө биздин кызмат ушул бизнести колдогонго, бизнеске бир жакшы шарт түзүп бергенге биз даярбыз. Ошондуктан мен өзүм келип отурам ошко. Жаш ишкерлер ассоциациясы тарабынан уюштурулган иш чара өз максатына жетип, ишкерлер укуктук маалымат ала алды. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы буга чейин Ысык Көл, Жалал Абад облустарында болгон. Мындан кийин дагы аймактарды аралап, ишкерлердин көйгөйүн изилдөө жана чечүү максаты бар. Жылдыз Капарова, Айбек Үсөн, жаңылыктар.
Ош облысына 30 техника келді. Техника коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялык агенттиги тарабынан Ош, Баткен жана Жалал-Абад облустарынын айыл аймактарынын жайыт комитетинин кызматкерлерине тапшырылды. Иш-чарага айыл чарба министри Нурбек Мурашев, Ош шаарынын вице-мери Замир Аскаров жана башка облустун бийлик өкүлдөрү катышты. Кыргыз Республикасынын коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялык агенттиги 3 облыста жалпы 189 жайыт комитети бар. Бүгүн алардын баары жаңы техникалуу болду. Жаңы техникалар эл аралык айыл чарбаны өнүктүрүү фонду тарабынан гранттын негизинде кайтарымсыз берилди. Жалпысынан 6 миллион долларга 200 техника берүү пландалган. Учурда 30 техника келди. Калган техникалар бир айдын ичинде тапшырылат. Негизги максат берилген акча каражаты максаттуу пайдалануу. Бул ушу малдарды өстүрүүдөгү алыскы жайыттарга жолдорду түзөөдө жол болсом ошол малдарды өстүрүүдөгү тоют камдоого багытталган иш-чаралардын баарына жумшалсын деген максатта жана дыйкандар ушу малды жакшы өстүрүп сапаттуу бир пайда тапса деген ой менен берилип аткан техникалар. Келген техникалардын түрү көп, маселен жөнөкөй трактордон тарта кубаттуу техникалар, ошондой эле жол түздөөчү грейдерлерге чейин бар. Мындан тышкары баасы да ар кандай. Эң арзаны 1,800,000 сом болсо, кымбаты 5,5 миллион сомду түзөт. Келген техникалардын 75% арест төлөйт, ал эми калган 25% жайыт комитеттери жана жайыт пайдалануучулары берет. Келген техникалардын ачкычы дыйкандарга салтанаттуу түрдө тапшырылды. MT-82. Айыл чарба министри Нурбек Мурашев дыйкандардын ишин жеңил кылган техника деп эсептейт. Министр акыркы жылдары айыл чарбасына көбүрөөк көңүл бурула баштагандыгын белгиледи. 3 жылга лизинг аркылуу техникаларды дыйкандарга жеткирүү программасы да эшке кирген. Ага ылайык жылына 300-400 жакын техникалар дыйкандарга берилип жатат. Өткөн жылдары дыйкандар техниканын акчасын 30% төлөсө, жаңы өкмөттүн токтому менен 10 жылдык лизинг менен үстөк пайызы 7-9% чейин берилүүдө. Алгачкы төлөмү 10% түшүрүлгөн. Бул эми жалпы сумманы 20 миллионду болгону 8,5 миллионну освоение болду. Дагы бизде буйруса запаста 12 миллион доллардын тегерегинде кредит линияга бериле турган, ушу техникага бериле турган айыл банк аркылуу акча турат. Дыйкандарыбыз керек болсо биздин министрликте механизация департаменти бар. Ошол аркылуу консультацияларды алып туруп бүгүн күндө калган бүгүнкү күндөгү өзүнө керектүү дыйкан фермерлер техникаларын алса болот. Жалал Абад облусунун Чаткал районуна союз таркагандан кийин бир да жаңы техника барган эмес. Быйылкы жылдын эсебинен бүгүн 4-түнчү техника келди. Райондо иш аракеттерге айрыкча мал чарба району болгондон кийин той өсүмдүктөрүн жана ошолорго берилүүчү дан өсүмдүктөрүн өстүрүүгө көңүл буруп атабыз. Ал ошону менен бирге мынгу узактагы жайыттарды экономдуу үнөмдүү пайдалануу боюнча жайыттарга жолдорду жана көпүрлөрдү салып узактагы жайыттарды пайдаланууну көздөп атабыз. Айыл чарба министринин айтымында дыйкандар үчүн дагы жеңилдиктер каралат. Алар каржы министри менен келишип дыйкандар үчүн жаңы техникаларды арзан баада берүүнү пландашууда. Фероза Ашымбаева, Талгат Акылбек уулу, жаңылыктар. Ош мамлекеттик университетинде бирдиктүү терезе долбоору ишке кирди. Ош мамлекеттик университети электрондук автоматтык башкарууга өткөнүнө көп эле жыл болгон. Бирок заман агымына жараша элге кызмат көргөзүүнүн ыкчам оңой жолдору боюнча жаңы агым пайда болууда. Маселен, студент жогорку окуу жайды бүтүп, диплом алууда, айланма баракчаларды толтурууда көп убакыт керектелип, кыйынчылыктар көп болгон. Диплом алыш үчүн эле документтерди толтуруп жүрүп арадан 2-3 күн өтүп кетчү. Анткени Ош муну бүтүргөн студент диплом же башка документтерди толтуруш үчүн 12 кызматка барууга туура келчү. Эми андай көп убакытты талап кылган кыйынчылыктарды алып салуу үчүн окуу жайда бирдиктүү терезе долбоору иштелип чыкты. Учурда студенттер бүтүрүүчүлөр окуу жайдан өздүгүн аныктаган аныктама, диплом алууга жана башка иштер боюнча бир эле жерге кайрылып, бат алып кетүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ким кандай справка, маалымат керек болсо, же болбосо атайын дипломдорун, тиешелүү кагаздарын университеттен алып кетүү үчүн керек болуп калса документтерин, ушул бирдиктүү терезеге келет. Баягы мен эсептеп өткөн структуралардын бирөөсүнө да барыштын кажети жок. Баардык маалыматтар бир жерге жыйылган жана ар кандай бюрократиялык
баяндай бир адамдарды кыйнаган тоскоолуктардын баарын алып салдык деп айтсак болот. Азыр оперативдүүлүк менен кезек да күтпөстөн келет, тиешелүү кагазына колду койдуруп, печатты бастырып, тиешелүү документти алып кете турган мүмкүнчүлүк жаратып бердик. Мектепке чейинки билим тарбия берген мугалимдер билимин кеңейтүүдө. Бүгүн Ош гуманитардык педагогикалык институтунда мектепке чейинки билим берүү кызматкерлерине методикалык табылгалар аттуу семинар-тренинг өттү. Ага Ош шаарындагы 50 жакын балдар бакчаларында эмгектенген кызматкерлер катышып, адистер өз тажрыйбалары менен бөлүшүштү. Семинар-тренингде мугалимдер түрдүү методтор менен балдардын аң сезимин ойготууну, алардын оюн туура багытка кантип өзгөртүү керектиги үйрөтүлдү. Иш-чараны өткөрүүнүн негизги максаты – балдарга билим берүүнүн сапатын жогорулатуу. Семинарды эл аралык уюмдардын өкүлдөрү жана тажрыйбалуу мугалимдер өттү. Жок, буга чейин биз мектепке чейинки мекемелердин тарбиячылары үчүн бир нече курстарды өткөргөнбүз. Лейлек районунда, Баткен районунда кочмо курстарды уюштуруп, анын кайра эле ошол Баткен районунун Лейлек Исфана шаарларынан өздөрү да келип, билимдерин өркүндөтүп, методикалык жардамдан алып кетишкен, жакшы жыйынтыктарды берип аткан. Анын биз мына бүгүнкү күндө шаардыктарга да өткөрүп көрөлү деп чечтик эле. Буюрса жакшы эле пикирде деп ойлойм.